Ассаламу алейкум, урматтуу биздин «Аалам кабар» YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен дейбиз. Бүгүн мен сиздерге 2023-жылдын 22-март күнү берекелүү Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы түштөн кийинки курстар кандай болду, сиздерге бир сыйра тааныштырып берели адаттагыдай. Андыктан баарыңыздар колдоо иретинде биздин мына ушул чыгарылышыбызга бир лайктан басып, анан дагы биздин каналга катталбасаңыз, катталып койсоңуздар, сиздерге күнүмдүк курстарды көрсөтүп турабыз. Анда эмесе кеттик, курстарды сиздерге тааныштырайын. Сиздерге Компаньон банктагы курстарды тааныштырамын. Бул жерде сатып алуу: доллар 87,42, евро 94,30, рубль болсо 1,13 экен. 1000 рублиңиздер 1130 сом болуп турган кезде. Эми болсо сиздерге Финка банкты тааныштырайын. Финка банктагы курстар: доллар 87,40, евро 93,30, 94,30, кечиресиздер, рубль болсо 1,13. Бул жердагы Эко Исламик банкта болсо долларды көрдүңүздөр, 87,40, евро 93,00, рубль болсо 1,13. Бул жердагы бул жака жылабыз дагы. Эми болсо сиздерге Азия банкты тааныштырайын. Азия банктагы курстар кандай болду? Бул банкта сатып алуу: доллар 87,42, евро 94,50, рубль болсо 1,35, 1,13,5 экен. Бул жерде 1000 рублиңиздер 1135 сом болуп турган кези. Доскредо банк: бул жерде сатып алуу доллар 87,50, евро 94,40, рубль болсо 1,13. Коммерциялык Кыргызстан банк: доллар 87,42, евро 94,00, рубль болсо 1,13. Валютчиктерди көрсөтөмүн. Бул жерде сатып алуу доллар 87,60, рубль болсо 1,13 экен. Мына ушундай, туугандар. Байчүчүн банкта болсо доллар 87,42, евро 94,20, рубль болсо 1,13. Капитал банкты көрсөтөлү. Капитал банктагы курстар кандай болду? Доллар 87,50, евро 93,90, рубль болсо 1,13. Туугандар, бүгүнкү Ноокат шаарындагы курстарды сиздерге, кечки курстарды тааныштырдык. Андыктан баарыңыздар жогоруда айткандай лайктардан басып, колдоп коюңуздар. Андыктан лайктан былчыйтабыз.